Жаңыдан ойгонуп биздин катарга кошулуп жаткан көрөрмандарга кутман таң кааламакчыбыз. Ошондой эле алыскы Талас жергесинен ат арытып жол карытып келип калган коногум бар, сиздер менен тааныштыргым келип турат. Саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен. Кутман таң. Бүгүн биз студияда Айнура Жумашева. Алыскы Талас жергесинен бери келип калдыңыз. Кандай келип алдыңыз? Жакшы, рахмат. Кар жаап отурбай Таласта? Эрип кетти. Эрип кетти. Күн жылып турат да. Азыр жакшы эле демек. Жылуу эле. Рахмат, жакшы. Бүгүн телекөрүүчүлөр менен Талас жергесиндеги туугандар менен учурашып албай эле биринчи. Көрүп аткандар бар болуш керек азыр бизде. Бар. Келип салам жолдойбуз. Саламатсыңарбы? Жакындарым, туугандарым, тааныштарым. Кутман таң барыңыздарга. Абдан жакшы. Биз бүгүн мастер-класс көрсөткөн турабыз. Башкача айтканда кийизден картинка жасайбыз э бүгүн. Ал үчүн бизге эмнелер керек делет? Бул кийизден жасаш үчүн мен бул кадимки эле кийиз. Кийиздин бетине момундай түздүү жүндөрдөн сүрөт салам да. Ошо момундай атайын өзүнүн ийнелери бар, ошо менен сайып. Ийне менен сайып сүрөт түшүрөбүз. Мен негизи өзүм краска менен сүрөт тартчумун. Анан кийинки убакта ушундайды жасап жүрөм да, уже 3 жыл болду. Кудай буюрса, жакшы. Абдан жакшы. Бул боюнча билимиңиз барбы? Сүрөтчүмүн деп калдыңыз? Жок, эми сүрөтчү эмесмин, мен просто хобби катары сүрөт тартчумун. Мектепте эле сүрөт тартчумун. Анан баягы краска менен тарткан сүрөт, баягы кичинекейибизден шырдак, ала кийиз, баягы чоң энем, тайнем, апам аябай иштүү адам и аралашып жасап жүргөнбүз да. Анан ошо башкача бирдеме кылгым келчү. Анан баягы кийиз жаңы мода болуп чыккан убакта тапочки тиктим, сумкаларды, сувенирлерди тигип бирке мындай эме кылып жүрдүм. Анан кийин эле вот 3 жылдан бери случайно выставкага бир жасадым, ошо мойдон эле ушуга кызыгып кеттим да. Азыр ушундай жасап жүрөм. Бул хобби болчу башында, эми азыр хоббиден мындай кичинекей бизнеске өтүп баратат. Жакшы. Хобби деп калдыңыз, ал эми негизги кесибиңизди билсем болобу? Фармацевт. Эки башка нерсе. Негизги кесибим фармацевт. Анан азыр өзүм билим канада эмгектенем. Бул ошол жерден бирке кружок алып бардым, ошо билим кананын выставкасына биринчи жолу жасагам. Анан жасасам баягы кооперативде выставка болгон да. Биринчи попыткам жасап барсам организаторлор аябай макташты, ошо мага абдан эме болду да. Түрткү болду. Түрткү болду. Ваши картины произвели фурор деп аябай мактады. Анан кийин көчмөндөргө жасап бардым, анан ошо менен азыр фестивалдарга чыгып калдым. Келиңиз анда эмесе баштай эле. Мен кандай жардамым керек болот сизге? Сага деле ошону көрсөтүп берем го дейм. Бул себеби аябай мындай көпкө чейин көп убакыт ала турган нерсе. Анан мен бирөөнү баштап койдум. Бул мындай да, эң эле жөнөкөй нерсени алып келдим мен. Бул алма. Алма кет. Алманын түстөрүн дайындап койдум. Бул эң эле жөнөкөй нерсе алма. Чоң сүрөттөргө абдан көп убакыт кетет. Кудай буюрса, биринчи мынакей формасын келтирип алайлы. Формасын мындай эле тоголок кылайын. Бул түз кармап туруп эле мынтип сайыш керек. Киргизипби? Илгери жанагы сайма сайылчу эле го, жүп менен. Бул жүн менен мынакей. Ушуну азыр мынакей. Абдан жышык сайыш керек да, ушинтип сайып отуруп эле бул кийизге сиңип кетет. Кийиз менен кийиз болуп калат. Мына ушинтип эметесиң. Сиздин кулагыңыз шакылдап калган турбайбы? Мен кыламатып экем. Кулагасың. Бул жагындагы э? Ооба. Негизи моундай тегиз болчу, аябай жышык сайыш керек, бирок биздин убакыт аз болгондуктан азыраак эле мындай эмесин, форма эмесин келтирип койсок болот. Келтирип койсок болот. Келип моун дагы кошуп коеюн бирке. Алма, кызыл алма кылайлы биз. Ооба. Мына кызыл. Чыңгыз Айтматовдун кызыл алмасын эскерсек. Кызыл алмасы депти. Анан кандай сонун чыгарма, кандай сонун кино. Ошону сайып, жышык сайыш керек. Анан эми алма деген баягы сары. Кызыл болбойт, бирок сары. Кызыл болбой, бирке сары эмелери бар. Дагыдай табигый көрүнө тургандай э. Ооба, мындайраак кылып туруп буну бассаң бул уже бир капталы сары болуп калат да. Жакшы бышкан алманын образын келтирип аткан турбайсыңбы демек э? Ооба, буюрса. Жакшы, мынакей. Анан Айнура эжеке, сиз биз негизи баягы кызыктуу ушундай элге дагы бир пайдасы тие тургандай мастер класстарды көрсөтөбүз да анан издейбиз да ошондой эл арасынанчы. Анан мага келиниңиз байланышты. Келин? Сиздин келиниңиз байланышты окшойт э мага э? Ооба, келиним байланышты. Анан мен аябай суктанып койдум. Демек келиниңиз менен
бул көп болуп калат да. Бир азыраак эле. Ну, бир капталын эле кылайлы мындайыраак. Эми ушундай. Эне кыздай мамилеңиздер бар экен деп суктандым. Көз тийбесин. Рахмат. Анан ошол кайнене менен келин ортосундагы сыр кандай болду экен деп ойлоп атам. Мамиле жакшы болуш үчүн. Мен эки келиним бар, Кудай буюрса, анан ойлойм, мындай мамилебиз жакшы эле го депчи, себеби сырдашабыз кадимкидей. Баягы эне кыздай эле болуп ал эмес баламды жамандашып да калабыз анча мынча тааранган убакта баягы все таки мы женщины анан бирөөсү түшүнөбүз да анан анча мынча мени мага келип айтат эки келин дегиле ошондой кудайга шүгүр анан дагы учурда кайната кайненем эфирлеринде калтырбай көрүшөт мен дагы кайненемди бир аз мактап өтөт окшойм бул жерди баягы алманын чуңкур жери бар го ошосо а бул жанагы плодоножкасы бар го ошону момундай кылып туруп кошуп коелу бул жергечи бул жана сабагы ошосу мына мындай сабагы сабагы болот анан жашылдан жалбырак жасайбыз эми жалбырак эме естественный болуш үчүн могу эки түстү кошуп коелу менден бир нерсе чыкчудай экен же чыкчудай менин оюмча любой эле аялдын колунан келиш керек да просто аракет кылсачы аялдар алма кылып коелу ошол жерге кылдан кошуп койгула бираз жетишсиздей болуп калды ошону тоголок форма кылдып эми муну аябай жыш кылып эле сайыш керек жыш кылып сая бергенде баягы кийиз эле болуп калат мына көрдүңбү тептегиз кийиз менен кийиз болуп сиңип кетет да а могу жээктери сиздики аябай мындай чийип алгандай тартып койгондой болуп атпайбы эми мен көнүп калгам да мен баягы сүрөт менен краска менен тартам а бул ошо жүн менен тартып атам да анан мынакей могу эки түстөн эле могу мындай кылсак жалбырак болуп калды бул мынакей азыр жалбырак колуңузду мисалы азыр мен колумду сайып алдым сиздики мындай көп болот болуш керек э башында болду башында андан кийин азыр көнүп калдыңыз андай деле болбойт э көнүп калдым го теперь битке жылдырайлы дагы бул жерге мындайынан жалбырак кошуп коелу мынакей могу мындай кылып койсок мындай эле дагы да кооз болуп сайып бериңиз да ошондо алма жалбырагы менен болот да учурда канча небереңиз бар жети неберем бар алдыңкы неберелерим үчүнчү класс болуп калды эң кичүүсү үч жашка чыгып калды жардам бергенге жарап калышкан турбайбы сизге анда бериши жардам бериши талашат үйрөтүңүз деп эле эми апер аны апер буну апер деген анан үйрөт дей берет анан караңыздарчы колумду аяйм да баягы колум сайып алабы деп сайып алды анан өзүм жумушума байланыштуу окуучулар менен иштейм дагы анан кийин окуучуларым бар алар да кадимкидей жасайт балдар окуучулардын сүрөттөрү менен уже үч выставка эки выставкага фестивалга чыктык ошолор боюнча сурайын деп аткам көргөзмөлөргө келип турасыз да атайын Таластан бери келесиз ооба көчмөндөргө барып жүрүм баягы кырчынга чейин барып анан мен бир нерсеге таң калдым ошо кружогумда кыздарга караганда балдар жакшы жасайт эмнегедир балдар жакшы жасайт балдар негизи мырзалар эптүүрөөк болушат экен ошо ошондой окшойт деп койдум тамакты да даамдуу жасашат эмеспи мырзалар ак түсүм калып калган турбайбы бул жерге блик кошуп коет элек да момундай кичинекейкөндөй болуп турган баягы жарык тийгенде күндүн мындай жарык блик деп коебуз го мындай жылтырап турган момундай кылып койсок жылтырак болуп калмак да мындай болуп ошонун кабыл биздин теле көрүүчүлөр жылтырак бар деп ойлоп кое беришет мына бул да бар ошо ошондой мындай мындай кылып коеюн дагы бир аз окшоштоп кичине сары кошуп коюшум керек экен деп койдум кошо бер могу жерине кошо бер мен аябай берилип кеттим го мен сиз капталынан тон мындай кылайын дагы андан кийин биздин теле көрүүчүлөргө сиздин картинкалар менен тааныштыралы көрсөтөлү мындай кылалы негизи канча убакытты талап кылат бир картинканы жасаш үчүн ар кандай эме мисалы бир элементин эле жасадык да азырчы ооба бул элемент и мындай легкий форма кылдык допустим мынтип жылып эметип барып көрсөтө берсем болот ооба келиңиз бул сүрөттөрдөн мен өзүм мындай көрсөткүм келип атканы вот бул сүрөт мынакей бул пейзаж ак каең менен пейзаж бул сүрөт жасаганга бир мындай да мен эми такай отура албайм бир эки үч сааттан отурам ошондо бир эки үч күн кетет бул нерсегечи анан бул сүрөттөр өтө абдан сложныйраак сүрөттөр болот да алда петроглифти да көрсөтүп койдум эле буларга уже убакыт көп кетет канча убакыт талап кылынат мисалы мына канча күндөп менин муну сүрөтүмө эки жума кеткен бул башында жасагам эки жума кеткен бул толук полностью сайылып чыккан да буга уже биртке азыраак сүрөт кеткен убакыт кеткен бул
ошон эмесин бирке башкача кылып жасаган болчу. Бул жерге А деп коюп турсуз. А деп эмем коюп коем, Айнура деп. Бул сүрөткө где-то 4 күндөй убактым кетип калды. Бул сүрөт 4-5 күн ушундай кетип калды. Эми күнүнө бир 2 саат, 3 сааттан отурам. Анан көбүнчө түндө иштейм, баягы неберелерим уктаганда. Телефондо түндө келет го, балким э? Тынч. Тынч болот. Анан ооба, ошол убакта иштейм. Таң атканда байкой калам го кээде. Энелер ошондой эле небереси бар баягы чоң энелер. Анан буну бул баягы жайлоо деп жасагам. Буну жанагы чагылыштырганым бул асман, булут, күн, боз тоолор, кар, мөңгүлөө. Анан гүлдөр деп да, анан суу иши кылып ошонун баарын ою түрүндө келтиргем. Ою, бирок ушунун баардыгы тең бир жаратылыштыгын. Анан момундай баягы неберелерим мультфильм жакшы көрөт. Курчак, принцесса деп анан буну бир неберем суроо боюнча балерина кылып бергем. Өз ары бешинен эле ойлоп турмун. Ошентсек деле ой берет. Анан момундай вот негизи бир 90-дан аш Карадагы бул жыра турна. А, турналар, турналар. Мен тиги кагаздарга да окшоштурайын. Бул дагы жайлоо. Заказ алам, анан шаар кандай түрдө. Жаратылышты сүйөт окшойсуз э? Ооба. Анан бул ысык көл. Ысык көл. Ысык көл деген пейзаж. А, бул деген просто яхта. Суудун үстүндөгү күн кирип аткандагы яхта да. Караңгы болуп, көлөкөсү тийип турат. Анан заказ алам, ар кандай заказдар болот, кээде суроо боюнча болот. Кээде көбүнчөсү өзүмө жакканды жасай берем, анан илип коем. Өзүм үйдө бир дубалды өзүнчө галереяда кылып илип койгом, анан тандашат. Анан портреттер жасайм, бул жолу просто ошолорум өтүп кетти. Өзүм баягы эсептесем бир 90-дой мындай чоң сүрөттөрдөн жасаптырмын, анан майдалардан уже саны деле өлбөй калдым. Анан Айтматов, Чокморовду жасагам, анан Сайхбай Каралаевди жасагам. Абдан сонун. Просто алар Отунбаеванын правда ошону жасап аткан эмеде да, процессте. Анан ошо ошондойлорду жасап эметем, анан бул сыяктуу да ала келдим эле. Мындай сыяктуу сувенирлерди жасайм. Анан бул да көл экен э? Ооба, бул да көл. Бул деген жайлоо тема абдан жагат. Ооба, ошо жаратылышты сүйөт экен. Анан жөн эле кийиз кылбай биртке момундай эмени вышивка, анан жанакы эмени көрсөттүм го, могу сыяктуу пайетка дегендерди кошуп жасайм да, момундай пайеткаларды кошуп э? Баягы биртке башкачараак болсун, кооозураак болсун деген оюм да. Ошо ошондой анан рамкаларды салып коеюм. Буну бул да ошо балдардын суроо боюнча БМВ болчу. Анан балдар да келип, неберелерим апа буну жаса, буну жаса деген деп алар да идея берип турат да өзүнчөчү. А бул суроо талап да күчтүү эмеспи? Бул жерде петроглиф, негизи петроглифтин өңдөрү баягы таштагы сүрөттөр, баягы саймалуу таштагы. Бул жерде именно саймалуу таштагы сүрөттөрдү түшүргөм, анан мындай башкачараак болсун деп түстүү кылып койдум да. Негедир ушу мага жакшы көрүндү да. Ошо ошондой кылып жасаган эми бул именно Кыргызстандагы петроглифтер булар. Ал эми өзүңүздүн купулуңузга толгон кайсыл картина? Эми ар бир картина колуңуздан жаралгандан кийин бир өзүңүздүн балаңыздай эле болуп калат болуш керек. Бирок андай болсо дагы жүрөгүңүзгө дагы да жакыныбар болуш керек деп ойлоп турам. Баягы эң башында көрсөткөнмүнбү? Кайсыл эле? Негедир ушул сүрөт мага абдан жагат. Мына сүрөт абдан жагат, ушул сүрөт мынакей. Ата адамдын канаты. Ооба, мен өзүм туулган жылым жылкы үчүнбү, ушу жылкы малды аябай жакшы көрөм. Бул уже 10-дон ашык жылкы, 16-17 жылкынын ошо сүрөттөрүн түшүрдүм. Анан ушу жагат, ушундай сүрөттөр жылкы жагат мага. Картинкалар э? Ооба, абдан жылкы малы бир башкача, грациозный, сулуу, акылдуу бир башкача мал го, билбейм ушу башкача сезет. Анан ошону көп жасайм. Ошон үчүн кыргыз айтып коет да, ат адамдын канаты деп. Мурда бутубуз жетпей калган жерге атыбыз менен жеттик дегендей. Эми муну биз мындай бир эмеге буну деген бул сеникин эле салып коеюлу азыр. Меники эми анча окшош коюп берейин мейли. Бирок көрсөтүп койбой эле э телекөрүүчүлөргө. Баары бир рамага түшкөндө бул башкача көрүнүп калат да, мындай жөн баягы женики жасаган эмгеги мынакей.
Азыр мен кин көрсөтөйүн. Бул тез түрдө баягы. Ооба, ылдамдык менен жасадык. Кичине болсо да бир аз окшошот, бир аз болсо дагы эми. Анан эми бара-бара акырындап, анан үйрөнүп, үйдө кичине нефти дагы эс алат эмес бул нерсе. Рамкага салып койгондо бул кадимкидей эле мындай эме көрүнүп калат да, мындай жакшы көрүнүп калат. А бул жагына эмне кошуп койсок болот мисалы кичине? Бул жагына дагы эле жалбырак кошуп койсок болот. Келге ошентип коёюн. Мен аны өзүм эле кошуп жиберем же сен эметесин тезирээк. Же убакыт барбы? Бар убакыт сен эле. Анда аралаштыралы, э, мында. Аралаштырган жакшы да, баягы бир өм болсо эмет моундай кылып туруп, 1-2 3 үчүнсөң аралашып калат. Баягы накта жалбыракка окшош болот. Эми формасын келтирип көрөйүнчү. Мындай кылып. Биртке үчүн бурап кой. Бирок кой ошондо могу жалбырактын учтары болот да. Ошол жерге түшүп калган жалбырак деп могу жанына коюп койсок болот. Мындайынан коюп коюп туруп сая бер. Могу жерде биртке көлөкөсү бул. Эми алманын көлөкөсү. Кичине көлөкөсүнө мындайраак кылайын. Ошондойраак кылып сая бер. Мындай кылып коеюн. Окшош атабы? Окшош. Ортосунан коюп. Сиз менин көңүлүм карап эле окшош деп атасызбы? Мындай караганда да көрүнүп турат. Жакшы. Мындай кылып коеюн. А өзүңүздүн кесибиңиз боюнча иштеген жоксузбу анан? Иштедим. Көп жыл, 20 жыл, 17 жыл иштедим. Анан жолдошум военный болгондуктан Таласка погранслужба, өзүм таластыкмын негизи. Погранслужба менен келип калып, Таласта, азыр Таласта турабыз. Анан бул жака келгенден кийин баягы фармацевттин да орун жок болуп, мектепке иштеп кеттим. Ошол мойдон эле мектепке аралашып кеттим да. Жагат азыр балдар менен иштешем. Анан негизи эки балам бар деп калдыңыз, э? Эки эгиз эркек балдарым бар, аман эсен. Анан кызым бар. Тайне да демек турбайсызбы, тайне да. Эки жээним бар, беш неберем бар, баары эле небере. Мындай айтканда жакшы. Азыр балаңыз Орусияда турат окшойт анда, э? Ооба, барган сайын карачы, жанага караганда уже окшош. Окшош жээгин бир эметип кой, жээгин. Бир. Ал ошо Орусияда турат, эки балам тең стоматолог. Сонун. Ошо менен иштейт. Сиздин жолуңузду жолдошко турат. Бир эметип кетким келет, колдору аябай жөндөн. Ошо сүрөт жагына мени тартса керек. Бүт жагына сизди тартышкан го анда. Медицина тармагында. Ошо жасаган жумуштар аябай жакшы. Чакыртып по приглашению Россияга барып иштейт ал. Сонун. Ошо мынакей болуп калды. Алданын бетине коеюлу. Биздин баягы чет мамлекеттерде, биздин кыргыздар дагы жакшы бир кесиптерди аркалап иштегени үчүн да сүйүндүрөт. Ооба, буну баса эле. Салайын, э? Улду тегиз жерге коеюлу буну, бул жерге. И бурчун бастырып коеюлу мындай кылып. Мен кармап турайын, муну мындай кылат экенбиз. Бул жагында киргизесиз. Мындай кылып туруп. Сиз менин ордума туруп калсаңыз, мага суроо берип койбойсузбу? Орун алмашы, э? Мындай кылайын, болду окшойт, э? Туура эле болду окшойт. Та-дам дебейлиби? Ошо, эми муну коюп койсок уже. Мынакей. Жактыбы сиздерге? Мындай коюп койсок да болот, мынакей. Мына. Мындай кылып койбойлубу? Дагы да ошентип койгула. Андай болуп болот. Колуңуз эч жамандык көрбөсүн. Чын эле күлө экен, абдан сонун мындай картинкаларыңыз бар экен. Дагы да өркүндөсө берсин. Биздин Кыргызстанга эле эмес, бүтүндөй дүйнө жүзүнө таанымал болуңуз буюрса. Мен сизге ошол нерселерди каалайм. Ден соолугуңуз чың болсун. Жалаңынан эреңиз жөнүндө айттыңыз, келиндериңиз, балдарыңыз тууралуу айтып бердиңиз. Алардын да ден соолуктары бекем болсун. Сиздерди көрүп жатат болуш керек. Биз сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалайбыз буюрса, э? Неберелериңизге да саламды жолдоп коелу. Жолдойлу. Неберелерим, алтындарым, мен силерди абдан жакшы көрөм. Привет. Абдан жакшат. А биз болсо берүүбүздү алдыга карай улантабыз. Бизден алыстабаңыздар. Ал эми биздин куттуу студиябызда бүгүн коногубуз Айнура Жумашева болду. Алыстабаңыздар.